Самбо бул душманды тез жана натыйжалуу куралсыздандырууга багытталган универсалдуу согуш системасы. Спорттун бул түрү кол салууну эмес, коргоону үйрөтөт. Ошондой эле самбо күнүмдүк турмушта зарыл болгон мүнөздү, туруктуулукту жана чыдамкайлыкты калыптандырат. Бүгүн баш калада дал ушул спорттун түрү боюнча алгачкы жолу дүйнө чемпионаты старт алды. Мелдешке дүйнөнүн 49 өлкөсүнөн 500-дөй спортчу катышууда. Дүйнөлүк таймашта мелдештер мырзалар арасында да, кыз келиндер арасында да өтүүдө. Чемпионатта Кыргызстандын атынан 21 спортчу ат салышууда. Машыктыруучулар атаандаштар ортосунда жарыш катуу жүрүп жатканын айтышат. Мыкты жыйынтык көрсөтүү үчүн спортчулар катуу эмгектенүүгө тийиш. Самбочулардын ийгилиги биздин жалпы аракетибиздин натыйжасы. Бул оор жумуш, бирок ага карабай спортчулар талыкпаган эмгектин аркасында мыкты ийгиликтерди жаратып жатышат. Чет өлкөдөн келген спортчулар да абдан күчтүү экен. Мен мамлекеттен суранат элем, спортчуларга мыкты чоң залдарды куруп беришсе. Бизде ушундай жогорку даражалуу мелдештерде заңгыраган кооз спорт залдардын жоктугу дароо байкалат. Ошондуктан дагы бир жолу суранам, бизге спорт зал керек. Дүйнө биринчилиги Бишкектин Газпром ден соолукту чыңдоо борборунда өтүүдө. Зал толо эл. Чемпионатка качкындар курамасы да катышууда. Спортчуларды колдоп ар кайсы мамлекеттен келген күйөрмандар да жок эмес. Все хорошо проходит, очень интересно. Чемпионат аябай кызыктуу өтүп жатат. Мен Израиль өлкөсүнөн келдим. Өз командама жан тартып колдоп отурам. Сынактын 3-чү күнү мен да килемге чыгам. Бизди жылуу тосуп алганы үчүн кыргызстандыктарга ыраазычылык айтам. Бүсү уровне өтүп атат. Даярдыктар аябай жакшы болуп, жакшы көрсөтмөлөрдү көрсөтүп атат. Жакшы болуп атат аябай. Кыргызстандын самбо федерациясы мелдешти өткөрүүгө бир жылга чукул даярдык көргөн. Мындай масштабтуу иш-чарага даярдануу жана өткөрүүгө мамлекеттен 4 миллион сомго жакын каражат бөлүндү. Ал эми байге фондун эл аралык самбо федерациясы камсыздаган. Ал 231 000 долларды түзөт. Биринчи орун 4 000 доллар, экинчи орун 3 000 доллар, үчүнчү орун 2 000 доллар. Международный федерациянын самбанын өзүнүн комиссиясы бар, алар келип текшерет, карайт. Ошол критерий боюнча биздин залдар, отелдерибиз, логистика ошонун баары туура келеби, келбейби. Ошол жактын баарын карап туруп, буйруса бизге ушундай чоң ишеничти көргөзүштү. Ошону менен биз быйыл дүйнө биринчилигин өткөрүп атабыз. Азыркы кезде айта кетсек, мынакей биздин курама команда жакында эле Ереванга барып келдик. Еревандан жалпы жондон 17 медаль алып келдик. Бир чемпион, 6 экинчи күмүш медаль, андан тышкары 10 кола медаль алып келдик. Бул жаштар, өспүрүмдөр арасында болгон биринчиликте. Андан тышкары Азия биринчилигинде көптөгөн биздин жаштарыбыз дагы, чоңдорубуз дагы жакшы-жакшы орундарга ээ болуп, чемпиондорубуз көп болду да. Быйыл буйруса аябагандай жакшы результаттарды көргөздүк. Өлкөдө алгачкы ирет өтүп жаткан самбо боюнча дүйнө биринчилиги 13 ноябрга чейин созулмакчы. Чемпионаттын алкагында эркектер 58, 64, 71, 79, 88, 98 килограммдан жогору, кыз келиндер 50, 54, 59, 65, 72, 80 килограмм салмакта. Күжүрмөн самбо боюнча 58, 64, 71, 79, 88, 98 килограмм салмак категорияларында беттеш өтүүдө. Таза Гүлем Илбекова, Улукбек Сулайманов, Нью-ТВ.